Негизинен аккордеонду колго алып, чу дегенде эле келип калдыңыз. Анан өзүңүз тууралуу кененирээк таанышалы, маалымат алалы, билели, кайсыл жердин колунусуз, бул аккордеон менен дос болгонуңузга канча жылдын жүзү болду дегендей. Аты жөнүм Усман Усенов, Баткен областынын Кадамжай районунун Тамаша деген айылынан болом. Жашым 23тө. Бул аккордеон кармаганыма 11-класста кармап баштагам, 5 жыл болуп калды ушу. Мектеп жашынан эле кызыгуу күч болду. Ооба. А бүгүн биздин сүйүктүү телекөрүүчүлөргө таңкы маанайын жакшы көтөрүү үчүн, жакшы бир позитивдүү маанай тартуулоо үчүн кандай чыгармаларды даярдап келдиңиз? Чыгармалар көп, ырдап берейин. Четинен эле. Ооба. Анда биринен баштайлы. Албетте. Биринчи чыгармабыз. Кайсы чыгарманы аткарабыз? «Бурала басып сен келип» деген. О, мынакей, карачы. Жакшы. Бүгүн жалаң Өтө мен керемет. үчүн ырдап. Айдай бир жүзүң нур чанып, азапка жанды сен салып, аттиң ай, билсем ошондо аябайт элем мынчалык, аттиң ай, билсем ошондо аябайт элем мынчалык. Бурала басып сен келип, болбодуң мага жан шерик, муңду бирөөгөн ырдап да муңайган жоктур менчелик, муңду бирөөгөн ырдап да муңайган жоктур менчелик. Күндөй бир жүзүң нур чанып, күйүткө жанды сен салып, күйбөшүң сенин билгенде күйүкпөйт элем мынчалык, сүйбөшүң сенин билгенде сүйбөйт да элем мынчалык. Бурала басып сен келип, болбодуң мага жан шерик, муңду бирөөгөн ырдап да муңайган жоктур менчелик, муңду бирөөгөн ырдап да муңайган жоктур менчелик. Ак көйнөк кийсең жарашып, артыңдан баары карашып, анчалык неге ашыкты ардактап сени талашып, анчалык неге ашыкты ардактап сени талашып? Бурала басып сен келип, болбодуң мага жан шерик, муңду бирөөгөн ырдап да муңайган жоктур менчелик, муңду бирөөгөн ырдап да муңканган жоктур менчелик.